Ассалому алейкум, урматтуу Судак Ньюс каналынын көрүүчүлөрү, амансыздарбы? Сиздер менен бүгүнкү чыгарылышта ушул өзүңүздөр көрүп тургандай гипсоблок боюнча сүйлөшөбүз. Азыр биз турган көчө бул айыл, Благовещенка айылы. Ушул көчө Шемаева көчөсү, эң негизги көчөсү. Бул жактан уже Сузак айылынан келгенде ушул көчө, мына бул гипсоблокторду коюп койгонбуз, ушул жерден ориентир алсаңыздар болот. Ал бул жактан болсо, мал базардан бул жака карап келгенде, Круговойдон бурулуп келгенде ушул көчө. Азыр ошол ичкери кирип туруп сиздер менен сүйлөшөбүз. Достор, бизге лайк басып, колдоп койсоңуздар дагы, ой пикириңизди комментарийде калтырыңыз. Мына, достор, биз ошол гипсоблок жасай турган жерге жетип келдик. Бул жерде, муну көрүп атасыздар өзүңүздөр, ушундай сапаттуу гипсоблоктор ушул жерден чыгат. Азыр ушул жерде иштеп аткан Давранбек менен сүйлөшөбүз, өзү бул жакта. Ассалому алейкум. Ассалому алейкум. Келиңиз. Келдик. Бул гипсоблоктор тууралуу бизге кичине маалымат бербейсизби, кандай? Гипсоблок боюнча айтсам, быйыл бизде бул жаңы иштетип келип аткан материал. Бул Россияларда мурда пеноблок деп таанылган. Бул бунун ыңгайлуу жерлери: буну үй салсаңыз, үй тез көтөрүлөт, утеплениясы өзү менен болот. Ошол сыяктуу бул дагы бир плюс жерлери: үйүңүз кышта жылуу болот, жазында, жайында салкын болот. Ошол жактары, плюс жактары бар. Сапаты жөнүндө айтып өтүп кетпейсизби? Сапаты жөнүндө, кудай кааласа, эң жакшы сапат менен чыгарып атабыз бул блокторду. Кеңири эки этаж, үч этаж там салып көтөрсө боло берет. Эгер чоң чоң компаниялар заказ кылам десе, чоң көлөмдө жеткирип бере аласыздарбы? Күнүгө 1000, 1500 штукка чейин даярдап бере алабыз. Кудай кааласа, чоң немелер менен иштешкенге биздин шарт бар. Ооба, өтө жакшы экен. Ушундай эгер строительный компаниялар көрүп турган болсоңуздар, номерлерди калтырабыз, ушул номерлер менен байланышсаңыздар. Бул эми гипсоблоктун баалары канча сомдон? Гипсоблокту азыр 130 сом деп атабыз. Кудай кааласа, объемду алгандарга келиштирип түшүрүп берип атабыз. Аны толук маалымат билем десе, биздин байланыш номерлерди калтырабыз, ошолорго чалып билсе, биз келиштирип түшүрүп беребиз. Макул, рахмат. Буну сырткы дубалга мындай жаткырып урат буну, ошондо дубалдын немеси 30 болуп калат. Ошондо канча кирпичти ордун ээлейт? Өзү 14 кирпичтин ордун ээлейт, 14, 15 кирпичтин ордун ээлейт. Буну дагы плюс жагы, кафельный клей менен эле, алгинде гребенка деген тарак, шпатель менен тарап эле уруп кетет. Ал раствор жактан хам эконом болот. Өтө экономичный болуп бүтөт экен да. Экономичный. Үйдүн өзү бүтүшүн эсептесе, берги кирпичтерге караганда анча эле арзан түшөт. Ооба, өтө жакшы экен. Бул эми жайда кандай болуп калат, салкын эле болобу, кышта ысык? Жайында салкын болот, кышында ысык болот. Бунун составында гипс бар, пена бар. Бул пена ошондой немени бизге как термос кылып кармап берет. Андай жакшы экен. Дагы кандай өзгөчөлүктөрү бар? Бунун өзгөчөлүктөрү, кара шыбак кылбастан эле, буну сразу ургандан кийин ротун менен кичине тегиздеп туруп, сразу шпаклевка тартса болот. Шпаклевка кылып, обой жабыштырса болот. Сыртын клей тартып эле. Азыр травертин неме болуп атат бизде, азыр көпчүлүк травертин кылып атат, ошого клей тартып эле травертин кылса хам боло берет. Андай жакшы экен. Ушул вариантты уже колдонуш керек экен. Ушул системага өтүп, иштерибизди кыйла батыраак бүтүргөнгө жакшы болот экен. Сизге да рахмат. Эгер Сузактан алам десе, РТСке байланышабы? Сузактан алам десе, РТ. Бизде эки ишкана бар. Бул азыр турган жерибиз Благовещенка айылында. Бул жерге жакындар Благовещенкеден алып кетсе болот, Сузакка жакындар РТСтен алып кетсе болот. Дагы шаарда хам Строй Парк деп азыр жаңы ачылып калды, ошол жерге хам азыр ишкананы жүргүздүк. Шаардагылар ошол жерден алып кетсе болот, баардыгына жеткирип беребиз мындай. Каерлерге чейин доставкалар болуп атат, кылып бере аласыздар? Доставкалар өз Кыргызстан ичи любой жерге жеткирип беребиз. Немесин сүйлөшүп беребиз да. Фураларын. Фураларды сүйлөшүп беребиз, элден көрө арзаныраак кылып сүйлөшүп бергенге аракет кылабыз. А так өзүбүз деле личный доставка пока кыла элекпиз, ал деле план бар. Жакшы экен, жүктөп бериши силерде. Жүктөп бериш бизден, ооба. Жакшы экен анда. Мына, достор, буюрса, эми толук маалымат ала алдык деп ойлойбуз. Дагы суроолоруңуздар калган болсо, ушул байланыш номерлерди калтырабыз, беймарал чалып сүйлөшсөңүздөр болот. Анан ушул жерге келип туруп, өзүңүздөр сапатын деле текшерип көрсөңүздөр болот. Эгер ушул видео сиздерге пайдалуу болгон болсо, бизге өзүңүздөрдөн бир лайк басып койсоңуздар жана жакшы комментарий, ой пикирлериңиздерди калтырып, досторуңуз менен бөлүшүп коюңуздар. Баарыңыздарга рахмат, ассаламу алейкум.